Билимдүү миңди жыгат, билимсиз бирди жыгат. Билимдүү болууну каалайсызбы? Анда Жусуп Баласагын атындагы Токмок лицейин сунуштайбыз. Заман талабына ылайык билим алуу сиздин балаңыз үчүн дүйнөнүн кайсы тарабында болбосун иштөөгө мыкты мүмкүнчүлүк түзөт. Кесип тандоодо жогорку окуу жайларга жогорку даярдык менен барууга мыкты шарт түзөт. Кыргызстан жана чет өлкөлөрдөн келген жогорку билимдүү, тажрыйбалуу мугалимдерден билим алуу жана тарбия алуу мүмкүнчүлүктөрүнө ээ. Сиздин балаңыз үчүн эл аралык стандарттагы жаңы техникалык каражаттар, жатакана, үч маал ысык тамак аш, спорт аянтчасы бар. 2022-жылдын 10-16 апрель күндөрү Жусуп Баласагын атындагы Токмок лицейине жетинчи класска кабыл алуу сынактары жүргүзүлөт. Аталган сынакка алтынчы класстын окуучулары катыша алат. Сынак эки баскыч менен өтөт. Биринчи баскыч, сынактын биринчи туру, 15-апрель, Токмок шаары, Чүй району; 15-апрель, Кемин району; 16-апрель, Кант шаары жана Ысык Ата райондорундагы мектептерде уюштурулат. Экинчи баскыч Жусуп Баласагын атындагы Токмок лицейинде өтөт. Сынактын алдыңкы орун алган окуучуларга жеңилдиктер каралган. Биринчи орун 100%, экинчи орун 50%, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи орун 25%, алтынчы, жетинчи, сегизинчи, тогузунчу, 10-орун 10%. Жеңилдик берүүдө бир тур менен эки тур кошулуп эсептелинет. Байланыш үчүн телефон номерлери: 031 38 6 06 73, 0990 199 206, WhatsApp номери 0708 39 32 96. Биздин дарек: Токмок шаары, Киров көчөсү, номер 16.